Аудио китеп. Ак кардагы кара көмүр. Бир жолу 90'dan ашкан кичүү энем жер карап бир демеге кайгыргансып отуруптур. Мен чекмелей баштаганда ал мындай деди. Мен бүгүн таң атпай ыйладым. Эмнеге? Жөндөн жөн эле алжып калсам керек. Балким капа кылышкандыр. Же ооруган жериңде жашырып жатасың ба? Мен боорум ооруп ойладым. Кимге? Тармал чач, жылаң аялак кызга. Ал болгону 8 жашта. Кимдин кызы? Үйдө от жакканга ширенке жок болчу. Анан кыштын аяздуу таңында энеси кызынын колуна калак карматты да кошунаныкына от алып келгени жиберди. Ал үйдөн жалаң кат көйнөк үчүн жылаң айлак чуркап чыкты. Мына эми кайра чуркап келаткан. Бирок ал так эшиктин алдынан тайгаланып кетти да жыгылып калды. Болгон чоктун баары күйүүчү кара көз жаштар ак карды тешип кеткенсип калактан жерге чачылып кетти. Анан кыз отурган бойдон күйүттөн өксү ыйлап жиберди. Жылаңач согончоктору музга жабышып калды. Ал кыз мен элем. Бүгүн таң заардан ойгонуп кетип, ошо кичинекей кызга боорум ооругандан ыйлап жибердим. Токтоно албай ыйладым. Эгер мүмкүн болсо, эң жылуу кийимдеримди, эң таттуу тамак ашымды берер элем. Эгер мүмкүн болсо, атагана. Жок, мүмкүн эмес. Өкүрсөң, бакырсаң да мүмкүн эмес. Ошондуктан эч нерсе кыла албагандан айлан кет, ыйладым. Мына кандай гана иштер болот. Биздин бактылуу да, бактысыз да бала чагыбыз бизден узак-узак жылдар бою калбайт. Чынына келгенде, ошол бойдон көнүбүздө көнөрбөй жашай берип эстен чыкпайт. Атиги чачылган көмүрдөн ак кар карарып калбайт. Ак кардагы кара көмүр. Башкыр жазуучусу Мустай Карим.